Машалла, мына ушундай жаз айына түспөлдөш ачык түстөгү сонун афган койлор сатууга чыгып атат, туугандар. Жакшылап көрүңүздөр. Азыр алдынан көрсөтөм. Бардыгы келишкен, сындуу, сыпаттуу койлор. Козуларынан ажырады, туугандар. Козулары жок. Мына ушундай өздөрү туруш турпатында сатылат. Бардыгы жаш койлор. Бир ушунда четте кетип аткан кой сегиз тиш кой, туугандар. Цветин көрсөтөм азыр. Ачык рыжий. Кулактары чоң чоң. Мына ушундай келишкен койлор, туугандар. Буларды багып отурсаң, жемден чөптөн салып коюп, мал баккандын рахатын сезесиң, туугандар. Таза кандуу афган койлор. Мына ортосунда бир гүлү бар, кара каштан. Төрт тиштен алты тишке өтүп аткан кой мынау. Койлор үчтү, төрттү тууган койлор алды. Туугандар, бирден дагы көрсөтөм, мына ушундай. Мына бардыгынын баягы афгандардын символу болгон кыска кулактан жок. Салбаңдап түшүп калган куйруктан жок, туугандар. Бардыгы ачык куйруктуу. Ушу жакшы кочкорду гана күтүп турган кербези. Кимде жакшы кочкор болгон болсо, жакшы пайдага чыгам деген дыйкандар болсо, көрүңүздөр, туугандар, мына. Түлөп азыр мына марттын аягыбы, апрель ичи, кудайым буюрса, таптаза болуп, мындай болуп түлөп түшүп калат, туугандар. Таза жүндүү болуп. Ачык түстөгү кочкор алам деген, токту алам дегендер болсо, мына ушул койлорду сунуштайбыз. Койлордун баалары, туугандар, 60 миңден бир аздан кеми бар. Жолуна коюп берилет. Машалла, мынау эң жашы улук деген койдун немеси ушундай. Кулак жатыштары, жүнү, тазалыгында айып жок, туугандар. Эми афган туугандар ушинтип кулактын тарпын кетирип коет экен. Бул койлордон туулган козулардын чырайлуулугу, сапаты өтө башкача деңгээлде болот. Жооштугун айтпагыла, туугандар. Атырылып, колдон секирилип чыккан характер, мүнөз буларга таандык эмес. Жоош, момун, ушундай бир жакшы койлор, туугандар. Так, бойлору 85-90, 85-90дун ортосундагы койлор мына. Как раз тизилип калды, куйруктарын көрсөтөйүн бир сыйра. Мынакей, бардыгы ачык куйрук, тике куйруктуу койлор. Разрези күчтүү кочкордон коесуздар. Козуларды алып, долларды санай бересиздер. Адрес: Кара Кулжа районунда, бардык багыттарга жеткирип берүүнү уюштурабыз, туугандар, кудай кааласа. Мына бир кадрдуу видео болду. Демейде кайра кайра нары айдатып, бери айдатып тарта берет элек. Азыр мына бир турган жеринде сонун видео чыкты, туугандар. Бул деген сөз койлордун мыктылыгы. Айда. Чалыңыздар, туугандар, күтөбүз.